Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн 17 ноябрь, аптанын шейшемби күнү. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Махмуд Кашкари. Махмуд ибн Хусейн ибн Мухаммед Кашкари орто кылымдардагы түрк элинин көрүнүктүү уулу, туңгуч филологу, акылман, ойчулу, сөздүк түзүүчү илимпозу болгон. Табылган маалыматтарга караганда, Махмуд Кашкари 11-кылымдын 11-жарымында же болбосо 1029-1038 жылдардын аралыгында Барскан шаарында туулган. Анын атасы Барсканды бийлеп турган. Махмуд билим алууга кеңири мүмкүнчүлүктөрү болгондуктан өз доорунун философ, тилчи, тарыхчы, географтарынын эмгектери менен терең таанышат. Окумуштуулардын пикири боюнча, Махмуд илим-билимди Кашкар шаарынан алган жана илимпоз катары ушул шаарда калыптангандыктан ага Ал-Кашкари деген наам ыйгарылган. Махмуд Кашкаринин түркүй тилдер сөз жыйнагы жана түрк грамматикасы боюнча жазган түркүй тилдер синтаксисинин көөхарлары Жавахир ан-Нахв фи лугат ат-түрк деген 2 гана эмгеги бизге маалым. Анын минтип айткан сөзү бар экен: «Если какой-нибудь человек смеется над тобой, не бросай в него горячей золой. Смотри на него доброжелательно, со смеющимися устами». Кыргыз тилине которсок, эгерде сени бир адам күлүп карап турса, сен ага заарыңды чачпастан, ага жылмаюу менен карагын деп айткан. Анын Диван лугат ат-түрк деген эмгеги 1077 жылдарга чейинки же болбосо 1080 жылга чейинки убакта жазылган. Ал дидактикалык чыгармаларды жана географиялык аттарды камтыйт. Диван лугат ат-түрк чыгармасы же болбосо түрк тилдеринин сөз жыйнагы 1072-77 жылдардын аралыгында жазылган энциклопедиялык эмгек болуп эсептелет. Ага чигил, ягма, карлук, кыргыз, огуз, тукси, уйгур, кыпчак жана башка түрк тилдериндеги 7500 сөз камтылып, ар бир сөздүн арабча котормосу берилген. Китеп 8 баптан турат. Ал сөздүк түрүндө түзүлгөн. Кээ бир маанилер кеңири түшүндүрмөлөр менен чечмеленет. Диван лугат ат-түрк эмгеги бай лексикалык материалдан башка этнография, социалдык уюштуруу, Борбор Азиянын түрк урууларынын саясий түзүлүшү же болбосо этно-саясий түзүлүшү боюнча көптөгөн баалуу маалыматтарды камтыйт. Махмуд Кашкари дүйнөнүн картасын чийген биринчи адам экендигин айта кетүүбүз керек. Ал чийген дүйнө картасынын чордонунда Караханилер каганатынын аймагы, тактап айтканда азыркы Кыргызстандын тоо кыркалары, Ысык көл өрөөнү жайгаштырылган. Чыгыш тарап картанын жогору жагында берилген. Өзүнүн чыгармасында Махмуд Кашкари дүйнөнүн оригиналдуу тегерек картасын тиркеген. Ошол учурда жалпы кабыл алынган дүйнөнүн борбору Мекке болчу. Ал эми Махмуд Кашкари биринчи орунга Ысык көл боюн назарына туткан. Себеби өзү чийген дүйнөнүн картасында дүйнөнүн чордону катары Ысык көлдү көрсөтүп, жанында тегерек чекит менен Барскан шаарын жайгаштырган. Китепте түрк элдеринен алынган 7500 терминге байланыштырылып колдонулган 290 макал-лакап, 4 кошо кыры, бир нече элдик баатырдык дастандардын үзүндүлөрү, жаз жөнүндө, сүйүү жөнүндө жана башка ырлардын тобу жазылган. Ошол мезгилдеги балдардын оюндары чүкө, бийге түшүп мелдешүү, кобузда, комуз сыяктуу аспап ойноп жарышуу, күрөш, жаа атуу, ат чабыш, сууда сүзүү, кочкор сүзүштүрүү, куш учуруу жана башка оюндар камтылган. Диван лугат ат-түрк чыгармасы бул тарыхый этникалык мурас болуп эсептелет.
Махмуд ибн Хусейн ибн Мухаммед ал-Барскани ал-Кашкари 11-кылымдагы түрк калктарынан чыган энциклопедисти, окумуштуусу, тилчиси, тарыхчысы, этнографчысы, географчысы, картограф, диалектолог, этнологу катары биздин эсибизде сакталып келет. Махмуд Кашкаринин түрк тилдеринин сөз жыйнагы китебинин кыргызча таржымалы. Түгелбай Сыдыкбековдун иликтөөсүнөн салыштырабыз. Түлкү өз ийниге урса, узур болор. Кыргыз тилинде түлкү өз ийнине үрсө, котур болор. Экинчи, от десе агис күймес, от деген менен ооз күйбөс. 5 эренек түз эмес, 5 кол бирдей эмес. Карга казга өткөнсө, быты сыныр. Кыргыз тилинде карга казга теңелсе, быты сынар. Балдар, үйгө тапшырма Түгөлбай Сыдыкбековдун мисал кылган макалдарынан жаттап мага жөнөткүлө. Саламатта калгыла, көңүл бурганыңарга чоң